Мына бүгүн биз Элек Көгөй коомдук бирикменин мүчөлөрү чогулуп, ушул жерде жакынкы боло турган марафон жөнүндө сүйлөшүп, иш кылса өздөрүбүздүн ичибизде болгон көйгөйлөрдү айтып, ушул жерде чогулуп отурабыз. Биздин Балыкчы шаарынын куратору. Мен Исаева Айзада. Саламатсыңарбы? Элек Көгөйүнө мен да иштейин деп келдим. Тааныштыр өзүңдү, апай. Касмамбетова Гүлмира. Касмамбетова Гүлмира, биринчи топтогу инвалид. Тотокожоева Алтынгүл, балам инвалид. Молдобаева Чынара, экинчи топтогу майыпмын. Элек Көйгөй коомдук бирикмесине мүчө болуп кирип атам. Тулеева Махабат, больницада иштейм. Мен дагы ушул мүчөгө кирип атам. Бүгүн чогулуп алып, баарыбыз ушундай жакшы иштерди ойлоп, ортобузда бир мындай идеяларды чыгарып, Элек Көгөй коомдук бирикменин атынан бир жумуштарды бүтүрсөкпү деп ойлоп атабыз. Баардыгыңыздарга ысык салам Балыкчы шаарынан.